Бүгүн 27 июнда Бишкектеги 1 май райондук сотунда Жогорку Кеңештин депутаты Алманбет Шыкмаматовдун үстүнөн козголгон кылмыш иши боюнча соттук отурум өттү. Алманбет Шыкмаматов өзүнө тагылган айыптоо негизсиз экенин айтып, мыйзамга ылайык ар бир коюлган айып таңалгыс далилдер менен далилдениши керек. Атыгүл Шек жараткан далил дагы айыпталуучунун пайдасына иштеши керек деди. Эскерте кетсек, Шыкмаматов жеке кызыкчылыгын көздөп, аялынын Mercedes-Benz 320 үлгүсүндөгү унаасын кымбат баага сатуу үчүн Барат Люкс ишканасын тендерге катышкандардын катарына коштурган деп күнөөлөп жатат. Эсептөө палатасы Барат Люкс ишканасынан тендер аркылуу бир нече автоунааны сатып алган. Мен мамлекетке 158 000 сом чыгым келтирген имишмин да. Алар тергөө ушуну Азия Оценка деген фирманын бүтүмү менен тергөө ушундай жыйынтыкка келгенде машина 10 000 турган аялыны калы 13,5 000 саткан. 3,5 миң доллар бул 158 миң сом чыгым келтирген деп. Биз бүгүн ал Азиядагы оценканын баалоочу катары сертификаты жок экенин, лицензиясы жок экенин, анын баалап антип айтууга акысы жок экенин юстиция министрлигинен берген расмий документтер менен сотко берип тастыктадык. Экинчиден биз сертификаты бар, укугу бар, билими тажрыйбасы бар, сертификаты бар торговый промышленный палатанын кыргыз экспертизанын заключениясын алып келдик сотко. Автомобиль рыногындагы монополист автогид гезитинин редакциясынын экспертизасын алып келдик жана Зайцева деген көз карандысыз эксперттин бүтүмдөрүн алып келдик. Үчөө тең ошол кезде машине 13-14 миң доллар турган деп бааларын беришти. Демек муну менен биз кынтыксыз далилдерди келтирдик. Баары бир өзүбүздүн бул ишке тиешеси жок экенин биз саясий курмандык болгонубуз жана мамлекетте сот реформасы жүрбөй эле тетиринен баягы эле таскейиптин экенин биз далилдейбиз.